Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар. Бүгүн сиздер менен мен, Бегали Равшан уулу, болмокчу. Бүгүн биз адамдардан кабырда сурала турган үч суроо жөнүндө сурамакчыбыз. Аллах Таала өзүнүн сөзүндө мындай дейт. Бисмиллахи рахмани рахим. Куллу нафсин заикатул маут. Ар бир жан өлүм дамын татуучу. Ар бир инсан ажалы келгенде бул дүйнө менен коштошуп, чыныгы жашоосу болгон акыретке сапар тартат. Инсан өлгөндө, аны кабырга алып барып койгондо, Аллахтын эки Мункар Накир аттуу сурак периштеси келип, ал адамдан үч суроону сурайт. Биринчиси: Ман роббук? Жаратуучуң ким? Экинчиси: Ман набийюк? Пайгамбарың ким? Үчүнчүсү: Ма динук? Диниң кайсыл? Биз азыр ушул суроолорду инсандардан сурап көрмөкчүбүз. Анда эмесе биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, эжеке. Биз элдерден сурамжылоо кылып жаттык эле. Адам өлгөндө кабырга коюлат. Ошондо Мункар Накир аттуу эки периште келип, ал адамдан үч суроону сурайт. Ал кайсыл суроолор? Биз өткөндөн кийин ошол кабырда суроо берилет ал. Ооба, биринчиси эме деп сурайт: Аллахың ким, Раббың ким? Раббың ким? Бул Аллах. Пайгамбарың Мухаммед Расулаллах алейхисалам. Келме келтиришиң керек: ла илаха иллалла Мухаммаду Расулалла деп. Үчүнчүсү? Сиз келмени кабырдан тирүү жүргөндө айтыш керек да. Тияктан ошол. Үчүнчү суроо кайсы? Ошону, үчүнчү суроо. Сизге жардам болсун, биз кайсыл динди кармайбыз? Биз ислам динин. Ооба, ислам. Кайсы динден болосуң? Ислам дининден. Анан беш убакыт намаз менен жүрүш керек, ошол Алланын айткан парздарын баарын аткарып турушубуз керек. Бул дүйнө бул түбөлүк эмес, бул 5 күндүк дүнүйө. Биз наркы дүйнөнү ойлошубуз керек. Бул дүйнөдө бул биз баягыдай аманат эле, сыноо дүнүйө да, бул сынайт. Ошон үчүн акыретте баардыгына даяр жүрүшүбүз керек, кайсы. Буюрса, даярдыктар жакшы да, иншалла, э? Ооба, беш убакыт намаздабыз, орозону кармайбыз. Анан ошол баягы жаман иштерди кылбаш керек. Алланын айтканы менен болсоң, ушул жеңил жүрөсүң, баардыгы жакшы болот. Раббиң ким? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сураса керек ким экендигин. Дагы динди сурайбы? Туура таптыңыз. Эми ошол суроолорго жооп бериш үчүн даярдык кандай болуп атат? Азыр намаз окуйбуз, иншалла. Намаз тургузган колдон келишинче аракет кылып жатабыз. Андан кийин илим жактан эми убакытты бөлбөй атабыз, чынын айтсам, отдельно өнүктүргөнчү ошол направление. Аракет кылабыз, иншалла, э. Биз эми союздун маалында тиги мугалим болуп иштеп калып, атеист болуп, бул жагына көп чын эле көңүл бурбап турбуз. Эми башка суроолоруңар болсо, карап көрөлү. Эми дин жагынан алганда, эми адам а дүйнөгө кеткенден кийин жалган дүйнөдөн чын дүйнөгө жол тартып, ошол парыздарын аткардыбы деп коет. Негизи мусулман исламдагы беш парызды ада кылдыбы деп. Эми колдон келишинче ошого аракет кылып атабыз. Эми беш убакыт намаз окууга, таза алып жүрүүгө өзүбүздү, колдон келсе орозо кармап, колун жазууктарга зекет берип, анан балдардын жардамы менен бир ошол араб мамлекеттерине барып, жанагы кичи ажылыкка барып келсем деген тилектерим бар. Жакшы. Анан эми ал эми башка суроолоруңар барбы? Эже, билесизби жообуну? Эмне жообу эле? Ошонун жообуну. Кабырда адам өлгөндө кабырга коюлат. Ошондо эки периште келип, ал адамдан үч суроону сурайт. Ал кайсыл суроолор? Айта албайм. Анда мен силерге жооп берип коеюн. Адам өлгөндө, кабырга коюлганда, Мункар Накир аттуу эки сурак периште келет дагы, ал адамдан үч суроону сурайт. Биринчиси: Ман роббука? Жаратканың ким? Экинчиси: Ман набиюка? Пайгамбарың ким? Үчүнчүсү: Ма динука? Диниң кайсыл? Бул жерде жаратканың Аллах, ал эми пайгамбарың акыркы Мухаммад пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, динибиз ислам. Бул жерде билип алдыңыздар, э? Ооба, билип алдык, рахмат. Рахмат, силерге да чоң рахмат. Биринчи суроо жакшы билбейт экенмин, билбегенден кийин айтпай эле коеюн. Кабырда үч суроо негизи ошо кудайың ким, пайгамбарың ким, диниң ким деген, э. Эми ошол суроолорго мындай дайындык көрө баштайсызбы мындан кийин даярданып? Буюрса. Биринчиси кайсы эле? Унутуп атам. Биринчиси жаратканың ким, э? Жаратканың ким деп сурайт. Экинчиси болсо, блин. Пайгамбарың ким? Экинчиси пайгамбарың ким, үчүнчүсү болсо Биз кайсы динди кармайбыз? Ислам дини. Ислам дини. Биринчи суроонун жообу: жаратканың ким? Жаратканыбыз Аллах. Аллах. Пайгамбарың ким? Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Динибиз ислам дини. Ислам. Ушул үч суроонун жообу дагы ушул. Сизге чоң рахмат. Негизи кабырда үч суроо ошо: биринчи кудайың ким, экинчи пайгамбарың ким, үчүнчү диниң кайсы деген суроо берилет. Эми иншалла билдиңиз да, билгенден кийин ошол нерсеге аракет кыласызбы? Ооба. Билбейт экенмин. Анда билбесеңиз, биз сизге жардам берип, мындай айтканда, жакшылыкка себепчи болойлу. Адам өлгөндө кабырга коюлганда эки периште келип, андан үч суроону сурайт. Алардын биринчиси жаратканың ким, экинчиси пайгамбарың ким, үчүнчүсү диниң кайсыл. Ушул үч суроонун жообу. Биринчиси кандай эле? Жаратканың ким? Жаратканы ким? Аллах. Аллах. Дини ким? Ой, пайгамбар ким? Мухаммад. Ооба. Дини ким? Диниң кайсыл? Дини, ой, дини кайсыл? Мусулман. Ислам дини. Ислам. Ислам дини. Ооба, ушул суроо эле. Буюрса, сиз дагы билип алдыңыз, буюрса ушуга амал кыласыз да, иншалла, э? Да. Рахмат. Үч суроо: өлгөндөн кийин диниң кайсы, жаратканың кайсы, пайгамбарың ким деп сурап. Машалла, жакшы. Эми ошого даярдыгыңыз кандай болуп атабы? Даярдык болуш керек, болбойт эми, болуш керек, эми аракет кылып атабыз. Ниет бар дегендей, бирок кылыш керек, а. Мындан кийин аракет кыласыз, э? Аракет кылам. Алла ыраазы болсун. Албетте, аракет кылыш керек, ага. Алла ыраазы болсун сизден.